Оң рулдуу автоунаалар жакында легализация кылдык. Вообще адам жалпы эреже менен жашайт. Анан айрыкча эреже деген угуп турсаңар, жалпы эреже менен жашайт. Жалпы эреже бизде правый полоса менен жүрө турган эми ал сол жактуу руль. Ушуну болбоду дегенде шаарга киргизбей койсо болот. Чоң чоң стоянкаларды кылып, шаарга чейин кел, машинең менен айдап жүрө бер. Но шаарга сен коомдук транспорт мененби же болбосо тууганыңды чакырасыңбы? Ушундай бир ой да. Бул ойду бир жазып алсаңар, ушундай кылса болобу? Ушуну биз баардыгыбыз сол рулдуу эрежеге үйрөнгөнбүз. Мына шаарда бирден бир тыгындын кесепети дагы ушул. Буга дагы акча талап кылбайт. Аны баардыгы түшүнүк менен кабыл алыш керек. Бул жерден Айбек Жанышбеков жоопкерчиликтен коркпош керек. Шаар сиздики, шаарга сизди коюшкан, дайындашкан. Мына депутаттарыңыз бар, салып туруп шаарды эле коргоп койсо болот. Эми муну кечирип койгула, жалпы республикада запрет жок, айдай бергиле, каалаганча жүргүлө, но шаарга кирүү жок деген ой. Буну дагы карап көргүлө, бул үчүнчү ой. Иштеп чыгып.